Kıtay'da bolup ötkön 19-cu Jaykı Aziya oyundarı jeyintikталып, Kırgızdın namısın, Kırgızdın jelegin Aziyaga götürgön sporçularıbız ölkögө kaytıp gelüdü. Sportmenlerdi toz aluğa gelgen ateneler, jakındarı, jalpı ele spor süyücülördün kuançında çek çok. Тогузунчу жайкы Азия оюндарына 164 спортчу Кытайга барган. Алар 15 медаль менен кайтышты. Кыргызстан 45 өлкөнүн арасынан 18-чи орунду ээледи. Албетте, ошол колдоолор бизге аябай чоң дем күч берет. Анткени элдин үмүтүн, элдин ишенчин актайлы деп дагы да чоң жоопкерчилик сезип, жоопкерчилик түрөк күрөшкөн аракет кылабыз. Даярдыкты биз алдын ала билгенбиз, ушундай болгон, ошондон ошого жараша даярдык көрүп, агайларыбыз менен жакшы план, тренировочный план өткөзүп, жакшы даярдандык, ошондуктан алдын ала эки старт жакын болгонун билгендиктен жеңил эле болду, өтө деле кыйын болгон жок. Бул жеңиш абдан чоң мээнет менен келди, көптөгөн мээнеттер менен келди. Бул буга чейин дагы Азия чоңдор арасында Азия оюндарына жана международный мелдештерден байге илим жүргөм. Азыр могу мен үчүн Азия оюндарын коло байга алыш бул өтө чоң жетишкендик деп ойлойм. Анткени бул Азия оюндары 4 жылда бир болот. Буга попадай жетиш, буга кирип калыш дагы абдан кыйын. Мен абдан кубанычтамын ушу Азия оюндарынын медалим мага келип калганына. Кыргыз намысын коргоп, жеңиштерди багындырып келген спортчуларды тосуп алууга ата-энелер, жакындары, машыктыруучулар жана жалпы эле спорт сүйүүчүлөрү келишкен. Кубанычтарында чек жок. Жеңиш эми Кудайга шүгүр, Аллага шүгүр. Баары сүйүнүп атабыз. Көп элден куттуктоолорду уктук, колдоолорду уктук, Аллага шүгүр. Негизи коркунуч болду, анткени бул вес кат да булар негизи. Анан вес кармап жүрүш, биринин артынан бири деген бул өтө кыйын эле иш да. Спортчуларыбызды салтанаттуу Манас эл аралык аэропортунан тосуп алгандан кийин дароо Бишкектеги Кыргыз улуттук опера жана балет театрына келдик. Бул жерде министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров өзү тосуп алып, куттуктоосун айтмакчы. Көөлө даярдандык сборлор болду ар кандай. Төрт бой өткөрдүм. Төртөөнүн завыхат финалы кытайлык кызга утулуп, анан за третье место камбожалык кызды утуп, үчүнчү место алып келдик. Даярдыктар жакшы болду. Ушул жеңишимди мен кыргыз элиме арнайм. Бул жеңиштин артында көптөгөн эмелер бар, агайлар бар, тренерлер бүт баарына чоң рахмат. Грек-рим күрөшү биринчи орун Жоломан Шаршымбеков. Азияны багындырып келген спортчуларды министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров өзү куттуктап, аларды алтын медалдын ээлерине 1 250 000 сом, күмүш медаль алгандарга 750 000 сом жана коло медаль алгандарга 500 000 сомдук сертификаттарды тапшырды. Нуртаева Нурзат Алимкуловна сыйлана. Эл сыйлыгына айланган спортчуларыбыздын бүгүн баралына келип, багалгачы толуп турган мезгилдери. Калган спортчуларыбыз дагы өз күчтөрүнө толуп, талай жеңиштерди алып келет деп биз ишенебиз. Дагы бир жолу баардыгыңыздарга президенттин атынан, элдин атынан чоң ыраазычылык билдирем. Азаматсыңар, ишибиз оңолсун, мамлекетибиз өссүн, спортчуларыбызды колдоорго ири каражаттарыбыз болсун жана бекем биримдигибиз болсун. Спорттун кубаттуу күчү баарыбыздын башыбызды динибизге, өңүбүзгө, тилибизге карабастан бириктирет. Бар болуңуздар, баарыңыздар бир болуңуздар, бактылуу, талайлуу болуңуздар. Рахмат, көңүл бурганыңыздар.
19-cu Jayka Aziya oyunları Kıtay'dan Hangzhou şaharında 23-cü sentyabrda başlayıp 8-cü oktyabrda jıyıntıkталган. Ülkenin atından 164 sporçu barıp 4 altın, 2 gümüş jana 9 kolu bayge menen kaytıştı. Ülke namısın korgogon sporçular Kırgız elinin sıymığı. Телегайтелиев, Мэримбек Жусупбек уулу, ЛТР, Бишкек.